Улуу Жибек жолунун изи менен эртең Казакстан менен Өзбекстандын байыркы шаарлары боюнча биринчи темир жол туру башталат. Поезд Алматы Түркистан, Ташкент, Алматы багыты боюнча каттайт. Тармактык министрликтен белгилешкендей, каттамдын ишке кириши туризмди өнүктүрүүдөгү жана эки борбор Азия Республикасынын ортосундагы маданий байланыштарды бекемдөөдөгү маанилүү кадам. Ал эми аймактын бай руханий жана тарыхый мурасы жөнүндө көбүрөөк билүүнү жана байыркы соода жолунун нукура атмосферасына сүңгүп кирүүнү каалаган казакстандыктар, өзбекстандыктар жана башка өлкөлөрдөн келген туристтер үчүн саякат эми ыңгайлуу жана жеткиликтүү болот. 4 күндүк жалгасатын халкаралык темир жол туру туристтерге ежелги калалардын атмосферасына эл аралык темир жол турунун алкагында 4 күндүн ичинде туристтер байыркы шаарларды кыдыра алышат. Каттам Түркистан менен Ташкенттин негизги кооз жерлерин аралап өтөт. Мындан тышкары саякатчылар борбордук Азиядагы эң байыркы шаарлардын бири, Жибек жолунун маанилүү соода түйүнү болгон Отырарды көрө алышат. Турдун программасына ошондой эле Арыстан баба күмбөзүнө, Азирет Султан, тарыхый маданий корук музейине, борбордук Азиядагы эң ири Гербен сарай туристтик комплексине баруу кирет. Ал эми Ташкентте турдун катышуучулары тарыхый жайлар менен эмес, шаардын заманбап өнүгүүсү менен да тааныша алышат. Ежелги көрүктүү жерлери менен заманауи дамуу менен таанышууга мүмкүндүк берилет.